Туугандар, мына ушул батир чыкты, сатылса керек, кудай кааласа. Караңыздарчы, өтө сонун ремонт менен болгон мына ушундай бир бөлмөлүү батир сатууга чыкты. Тагыраагы евродушка, эки бөлмөгө жасалган. Квадратурасы деле анча чоң эмес болгон, 55 квадрат метр. И мына ушундай сонун ремонт менен, туугандар. Кабаты дагы үчүнчү кабатта. Көрүңүздөр, локация өтө сонун жерде. Мына ушундай кылып кирип эле жашай турган бир бөлмөлүү батир сатууга чыкты. Туугандар, келүү жолун түшүнүп алыңыздар. Мына ушул Татандан, Макскомдон бир аз жогору 500 метр чыксаңыздар, оң тараптагы пожарныйды ориентир алып, ушул жер менен киресиздер. Кирип эле 20 метрден кийин мына ушул жол менен түз барсаңыздар, мына ушул домдун артындагы Сапат Глобал курган Ак Жибек турак жайына барасыздар, туугандар. Же мына ушул Нур маркетини ориентир алыңыздар. Туугандар, мен айткан жол менен түз келе бересиздер. Мына киргенде эле мына ушул 13 кабаттан турган Ак Жибек турак жайы, сатылуучу батирибиз үчүнчү кабатына жайгашкан. Тагыраак мына ушулар болуп калат, туугандар. Мына ушул подъезд менен кирип бара бересиздер. Жүрүңүздөр. Туугандар, үчүнчү эле кабатка чыгып, мына ушул сол тарапта эшиктен кирсеңиздер, мынакей, киргенде эле мына ушул жерге күзгүнү орноткон, чоң күзгүнү орнотуптур. Мына, туугандар, узунан кеткен коридор. Көрүңүздөр, ремонтуна сөз жок. Буюрса, бул ремонт баарыңыздарга жагат. Так, бул жагы ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Наркы бөлмөгө мына ушул жак кухнядан кирет экен. Нары жагы дагы бир спальный бөлмөсү. Бул жагы кухня болсо, ал эми бул тарабы мына ушундай санузел экен, туугандар. Мынакей. Ванна, күзгү, раковина, мына бүт баардыгы бар. Аристон. Караңыздар, кафелине дагы өтө сонун цветтерин тандап баскан. Так, бул жерге кир машинаны коесуңар. Точка орнотулган, мынабу суунун трубасы тартылган. Мына ушундай, туугандар. Так, жакшы. Бул жагы кухнясы, мынакей. Көрүңүздөр. Мебелдерин дагы сонун койгон, өтө жарашыктуу. Мына люстраны караңыздар. Бул жака холодильник местосы экен, точкаларын койгон. Так, жакшы. Мына газ кирген, туугандар, буюрса. Бүт коммуникациясы центральный, бүт баардыгы кирген. Паровой отопление кирген, туугандар. Так, жакшы. Бул жагы ушундай детский бөлмөсү экен. Мына. Болгондо дагы үчүнчү кабатында, туугандар. Үчүнчү кабат, эң ходовой кабат, туугандар. Буюрса, бул үй чыкты, сразу эле сатылса керек, иншалла. Так, жакшы. Мына эшиктер дагы өтө сапаттуу эшиктер экен. Жакшы, туугандар. Суу, свет, кыскасы, бүт баардык коммуникациясы бар, туугандар. Мына. Бул жагы ата энелердин уктоочу бөлмөсү болду. Кыскасы, ушундай, туугандар. Буюрса, документтер баары так, таптаза, мыйзамдуу түрдө сиздерге өткүзүп берет. И баасына келсек эми, баасы квадраты 1200 доллардан бааланды. И бул айтылышпасы дагы сөзсүз түрдө кемитип берет, туугандар. Кимге жакса, төмөндө ээсинин номерин калтырам, чалып, байланышып, сатып алсаңыздар болот, иншалла, туугандар.